Агартуунун кыздары үчүн кызмат кылган. Бири мугалим өмүрүн арнайт, жан дүйнөмдү толкуткан. Экинчисинин калеми күч, журналисттик жатайсылык салып, алыс жакка деле жаңылык таркатат, тынчтыкты аткан нурун жарып. Ооба, бул кыздар кыргыздын сыйлыгы, жашап, элине кызмат кылып келет. Окуучусуна билим берип, ар дайым студентинин жол башчысы айтылып. Бири өкчөнүн тамгасын жазып жаткан, бактына жол көрсөтүп, ар дайым мугалимдик кымбаттыгы эсте калат. Кыргыздын кыздар бул китепте калат. Журналисттик мээнет менен үлгү болуп, кыйынчылыкты жеңип өткөндүгү, жазылган сөздү ишенип барып окуп, элдин жүрөгүндөгү чексиздиги, элинин керегине жараган, өмүргө белек кылган. Кыргыздын кыздары айсыз жаркыраган, а биз сыйлап, чексиз ыраазылык жазабыз. Ооба, бул кыздар кыргыздын сыйлыгы, жашап, элине кызмат кылып келет. Окуучусуна билим берип, ар дайым студентинин жол башчысы айтылып. Ооба, бул кыздар кыргыздын сыйлыгы, жашап, элине кызмат кылып келет. Окуучусуна билим берип, ар дайым студентинин жол башчысы айтылып. Ооба, бул кыздар кыргыздын сыймыгы, жашап, элине кызмат кылып келет. Окуучусуна билим берип, ар дайым студентинин жол башчысы айтылып. Бири өкчөнүн тамгасын жазып жаткан, батына жол көрсөтүп, ар дайым мугалимдик кымбаттыгы эсте калат. Кыргыздын кыздар бул китепте калат. Журналисттик мээнет менен үлгү болуп, кыйынчылыкты жеңип өткөндүгү, жазылган сөздү ишенип баары окуп, элдин жүрөгүндөгү чексиздиги, элинин керегине жараган, өмүргө белек кылган. Кыргыздын кыздары айсыз жаркыраган, а биз сыйлап, чексиз ыраазылык жазабыз.